Кыргызстан менен Өзбекстан 1000 чакырымдай талаштуу жерде тактап бүттү. Дачасууга чогулган акча жеке эсептерге которулду. Өлкөдө дарыя жана сайлардан кум шагылалууга тыюу салынды. Алдыңкы мөнөттөрдө ушул жана башка жаңылыктар менен түз эфирде таныша аласыздар. Аны мен Асель Бусурманкул кызы алып барам. Саламатсыздарбы? Кыргыз-Өзбек чекарасынын 1055 чакырымы такталды. Муну өкмөт башчы Сооронбай Жээнбеков парламентте жылдык отчет берип жатып билдирди. Айтымда калган аймактар боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Өткөн жылы чекараларды делимитациялоо, демаркациялоо боюнча кошуналар менен сүйлөшүүлөр болуп, кыргыз-өзбек чекарасындагы 1379 чакырым такталбаган жерден 1055 чакырымы такталды. Ал эми Тажикстан менен 970 чакырым такталбаган жерден 519 чакырымы аныкталган. Өкмөт башчы Казакстан тарап менен чекара маселеси толук кандуу чечилген деген кошумчалады. Авиакырсыктан жабыркандарга жана каза болгондордун жакындарына элден чогулган акча эсептерине которулду. Бул тууралуу бүгүн өкмөттөн кабарлашты. Чогулган акчанын жалпы суммасы 100 499 300 сом. Өкмөттүн маалымат кызматы билдиргендей, каражат ар бир жеке эсепке жабыркандардын өздөрүнүн өтүнүчү боюнча которулду. Ошондой эле алардын өтүнүчү боюнча түрдүү механизмдерге жол бербөө үчүн үй сатып алууга бөлүнгөн каражатты башкаруу мамлекеттик комиссиянын көзөмөлүндө калтырылды. Мындан тышкары AEC Airlines Түрк авиакомпаниясынан акчалай компенсация күтүлүүдө. Быйыл 16 январда Бишкектин Манас аэропортунун жанындагы дача суу айылына учак кулап 39 өмүр кыйылган. Президент Алмазбек Атамбаев июндун ортосунда Орусияга мамлекеттик иш сапар менен барат. Бул тууралуу президенттик аппараттын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, учурда анын күнү такталып жатат. Эскерте кетсек, апрель айынын башында тышкы иштер министри Эрлан Абдылдаевдин орусиялык кесиптеши Сергей Лавров менен жолугушуусу учурунда Алмазбек Атамбаевдин Орусияга мамлекеттик сапар менен барары айтылган. Өлкөдө дарыя жана сайлардан кум шагылалууга тыюу салынды. Убактылуу чектөө атайын лицензия менен иш жүргүзгөндөргө да тиешелүү. Мындай токтомго өкмөт башчы Сооронбай Жээнбеков өткөн жумада кол койгон. Антпесе акыркы күндөрдө суу жээгиндеги казуулар сел коркунучунан жаратып жатканы аныкталган. Буга байланыштуу жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары кум шагыл ташыгандарга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатышат. Сай сууларын бекемдөө аракеттери боюнча өкмөттүн токтому аткарылып жатабы? Бегимай Асанова иликтеди. Бул Карасуу менен Өзгөн районуна караштуу Куршап сайы күнүнө жээктеринен шагылалуу иштери тынымсыз жүрөт. Анын негизинде минтип суунун нугу өзгөрүп, мурдагы багытынан башка тарапты көздөй ага баштаган. Маалыматтарга ылайык, бул Куршап каналынын жээгинен күнүнө 30 шакты чоң унаалар жана майда унаалар бул жердеги суунун жээгинден шагылдарды алып өтүшөт. Негизинен көпчүлүгүнүн уруксат кагаздары жок. Уруксат каякта? Көрүнгөн машина кирип келип атат. Бул жерден КАМАЗдар алып атса, мен дагы бир портер керек экен деп келе койдум. Казуу иштери жүрүп жаткан аймак Жаңарык айыл өкмөтүнө караштуу. Бүгүнкү күндө 7 гектар аянтында гана кум шагылалуу үчүн Тору жоопкерчилиги чектелген ишканасы 20 жылга уруксат алган. Бирок сел ташкынына байланыштуу мыйзамдуу иш жүргүзүп жаткан ишканалардын да ишмердүүлүгү убактылуу токтотулсун деген өкмөттүн токтому бар. Бул биздин суу тосуп аткан, мына бизге келип аткан сууду тосуп атпайбызбы? Мына биздин ал жер жеп атпайбы ишкананын эмесинчи. Айтып деп атабыз, бирок эми негизинен суу көрүп атасыңар, биздин айыл өкмөт тарап биздин территория жака карап агып атат. Биз тараптан кум шагыл азыр алганга мүмкүнчүлүк жок. Азыр сел жүрүү коркунучун алдын алуу үчүн жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары менен патрулдук милиция жапа тырмак иш алып барууда. Жол коопсуздугун көзөмөлдөгөн кызмат чоң жолдогу оор техникалардагы кум шагыл ташып бараткан айдоочуларга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатышат. Биздин максат ушул селде көп жерде мына дарыянын нугун буруп жиберишип атат. Булар канча көп ушунчалык көп КАМАЗ алгандыктан селдин нугун буруп жиберишип атат. Ушуну сактап калыш үчүн ушул иш-чаралар жүргүзүп жатабыз. Азыр облус боюнча бул сыяктуу сел коркунучу жогору 20 сай жана суу каналдары бар. Кооптуулардын өзгөчө кырдаалдар министрлиги аныктап өкмөткө сунуштаган эле. Анын негизинде жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары сай дарыя жээгиндеги казууларды токтотуусу керек. Кооптуу аймактарды изилдөө боюнча түзүлгөн жумуш топ жеринде изилдөө иштерин жүргүзүп, бул боюнча Араануу районундагы эки объектиге дагы жергиликтүү бийлик тарабынан шагыл алгандарды көзөмөлгө алуу боюнча тапшырма берилген.
Быйыл жаан чачын көп болгондуктан дарья сайлардын жээгиндеги казуу иштерин токтотууга республикалык деңгээлде аракеттер көрүлүп жатат. Антпесе сел коркунучу күчөп, суу жээгиндеги тургундарга коркунуч жаралат. Эгер токтом аткарылбаса, казуу иштерин жүргүзгөндөр административдик жоопко тартылат. Бегима Асанова, Арген Калуэк уулу, Антымар. Карасунун Нарымян айыл аймагындагы билим мектебинин окуучуларына өрт кырсыгы боюнча маалымат берилди. Райондук өрткө каршы мамлекеттик кызмат бөлүмүнүн адистери өрт чыккан учурда кандай чараларды көрүү жолдорун балдарга үйрөтүштү. Максаты өрт кырсыктарын жана анын кесепеттерин алдын алуу болуп саналат. Иш-чаранын алкагында өрткө каршы кызматынын адистери окуучуларды күйүүчү каражаттар менен ойнобого чакырышты. Өспүрүмдөр өздөрү да тилсиз жол боюнча атайын көрүнүштөрдү аткарышып, өз даярдыктарын көрсөтүштү. Жыл ичинде ар бир мектепте эки жолунан өткөрүлөт. Биринчи жолу, значит, мектеп башталганда, анан кийин уже окуу жылынын ичинде өткөрүлөт мындай немелер. Значит, анда лекция, инструктаж өтүлөт. Жаш балдар менен отдельно өтүлөт, мектеп мугалимдери менен отдельно өтүлөт ушундай нерселер. Ош мамлекеттик университетинин искусство факультетинде сүрөт көргөзмө өттү. Анда окуу жайдын 3-чү курсунун студенти Айтурган Самикулованын 40-тан ашуун эмгеги коюлган. Бул анын алгачкы сүрөт көргөзмөсү. Мында келгендер Айтургандын 3 жылга жакын убакыт аралыгындагы жараткан эмгектерине күбө болушту. Сүрөттөр көбүнчө май боектор менен тартылып, жаратылыштын сыйкыр аламынын кичинекей рамкага батырып, өзгөчө сулуулукту чагылдырган. Көп тарткан сүрөттөрүм ушу жаратылыштарга жакын. Анан бул айткан себебибиз бүгүнчө мен жаратылыштарды жакшы көргөн үчүн ошолорду мен сүрөткө түшүрүп элге көргөзгүм келет да кандай кооз жерлер бар бизде дагычы. Ошто самбо боюнча мелдеш старт алды. 60 килограммдан жогорку салмагы спорттук мелдешке ички иштер министрлигинде эмгектегендер катышып жатат. Республикалык деңгээлдеги мелдеште 100'ден ашуун милиция кызматкерлери самбо боюнча күч сынашты. Сынак 8 саатка созулуп, анда республикалык, эл аралык жана дүйнөлүк мелдештерде катышкан спортчулар таймашты. Жыйынтыгында биринчи категория боюнча балбандар тандалып, ички иштер министрлигинин баалуу белектери менен сыйланышат. Иш-чара 2010 жылдагы окуяда каза болгон милиция кызматкерлеринин жаркын элесине арналды. Сырткары бизде Кыргыз Республикасында болуп жаткан самбо боюнча эл аралык жана Кыргыз Республикасынын биринчилиги болуп жаткан мелдештерге жеңүүчүлөр барып катышышат. Мына ушуну менен кабарлардын күнүзгө чыгарылышы жыйынтыкталат. Эске сала кетсек, ушул жана башка жаңылыктарды биздин Ынтымак чекит кежи сайтынан да кайталап көрсөңүздөр болот. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.